А, таптым. Ата энем айтып берейинчи. Апам экен. Кандай экен? Атам. Эмне болду? Жакшы, жаманбы, апа? Айт. Эмем пожарник болуп келат. Кызым, сен кызсың. Үйдө күйөөгө тийишиң керек жана бала карап, тамак кылышың керек. Кыздардын иши ушул. Эркектерге окшоп мага көчөдө пожарный болушуң кереги жок. Чындап эле, кызым, атаң айткан туура. Карачы, оңолгу кыздарга окшоп эле үйрөн, бала чакалуу болуп жүрө бер. Пожарный бул эркектердин иши. Силер дайыма эле мага каршы чыга бересиңер. Бүгүн мектептердин биринде өрт чыккан. Буга өрт коопсуздугу келип жана ошондой эле 8 жашар кызды өрт коопсуздугунун мүчөсү Дарчыбаева Зирек сактап калган. Ал 8 жашар кыздын ата энеси Дарчыбаева Зирекке терең ыраазычылык билдирип, алкыш айтып жатат. Ушундай кызды тарбиялаган ата энесине рахмат. Кызым, келдиңби? Ката бизден кетти, кечирип кой. Кыздар да пожарный болсо болот турбайбы? Кел, бас, отур. А, кызым, бизде ката бизден кетти, кечиресиң. Көчөдө кыздар да пожарный болсо болот турбайбы? О, ата.